Кыргызстандың балы тышкы базарларды багындырууда. Буга Япониянын Токио шаарындагы Токио Биг Сайт көргөзмө борборунда кардарлардын жогорку суроо талабына ээ болуп жаткандыгы далил. Аталган борборго министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров барды. Анда өзгөчө ак балга кызыккандар арбын болуп жатканы белгиленди. Япон ишкерлеринин борбор Азияга, анын ичинде Кыргызстанга кызыгуусу чоң. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы HS Holding Co. Ltd. Компаниялар тобунун президенти менен жолукканда айтылды. Аталган компаниялар тобу банктык жана башка финансылык кызматтарды көрсөтөт. Жолугушууда Акылбек Жапаров Кыргыз Коммерцбанк ачык акционердик коомунун акцияларынын контролдук пакетин аталган компаниянын сатып алышы Кыргызстандын экономикасына инвестиция салууну каалаган Япон ишкерлери үчүн маанилүү белги болуп саналарын билдирди. Бул кадам инвестициянын жана Кыргызстанда иштөөнү каалаган Япон компанияларынын санынын көбөйүшүнө алып келет деп ишенем, деди Акылбек Жапаров. Өз кезегинде HS Holding Co. Ltd. Компаниясынын президенти Ясунари Харада башка Япон компанияларына Кыргызстанда керектүү финансылык операцияларды жүргүзүүгө жардам бере аларыбызга ишенебиз деп кошумчалады. Кыргызстан Япониядан алдыңкы технологияларды жана инновацияларды тартууга кызыктар. Анткени аталган өлкө дүйнөдөгү алдыңкы экономикага ээ. Бул тууралуу Акылбек Жапаров либералдык демократиялык партиянын башкы кеңешинин төрагасы, Япония парламентинин өкүлдөр палатасынын депутаты, Кыргызстан Япония парламенттик достук тобунун жетекчисинин орун басары Такаси Эндо менен жолугушканда белгиледи. Анда Акылбек Жапаров эки өлкөнүн дипломатиялык мамилесинин түзүлгөндүгүнө 30 жыл толгонун билдирди. Бул убакыт аралыгы саясий, экономикалық жена мадани гуманитардық қызматташууда бай тажриба топтолгонун тығыз достық байланыштар түзілгөнін айтты. Япония парламентинин депутаты Такаси Эндо өзү мүчө болгон Кыргызстан-Япония парламенттик достук тобу эки өлкө ортосундагы мамилелерди ыраттуу өнүктүрүү үчүн бардык күч аракетин жумшап жатканын белгиледи. Соода экономикалык чөйрөдө кызматташтыктын олуттуу потенциалы бар экенин баса белгиледи. Жолугушууда Акылбек Жапаров Кыргызстан 2025 жылы өтө турган Экспо 2025 эл аралык көргөзмөсүнө катышууну пландап жатканын билдирди. Ошондой эле Такаси Эндону жана Япон тараптын достук тобунун мүчөлөрүн Кыргызстан иш сапар менен келип кетүүгө чакырды. Жазгүл Сейдахматова, Иният Эргешова, ЛТР, Япония.